Super Info gezdinin жаңы санында. Super Info. Сүйүү күнү Нутурлай Авазакимов спорт сарайынын сахнасында Айдана Деканын колун сурады. Кыздарымды аябай сагынам. Сапар Исаковтун жарыяланбай калган маеги. Шахзода Матчанова турмушка чыгарда жолдошума кинону таштабайм деген шарт койгом. Равшан Жээнбеков менен жубайынан маек. Европа үйбүлөмө мамилемди өзгөрттү дейт экс депутат. Туура абалда уктоо көп оорулардын алдын алат. 9 жаштагы бала муунтулуп каза болду. Баламдын өлүмүнө бизди күнөөлөп жатышат дейт сыздаган эне. Аутист кыздын апасы, аутизм өкүм эмес, балага сүйүү мээрим керек. Актриса Жаркын Балыкбаева кандай үйдө жашайт, атактуунун үйү менен тааныштырабыз. Ай адамга кандай таасир берет, ай жаңырган сайын тери оорулары жаңырабы? Гезитти ысык кезинде окуп, рахат алыңыз.